Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн Ноокаттын центринен, Барын айылынан салам айтабыз. Барындан Байсын кайман атындагы өзүңүздөр көрүп турган красавчик ат хажыдан сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар, туугандар. Кандай ат болду, хажы маалыматты берсе. Хажы, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы өзү? Аттын зору, красавчиги сатылат экен. Бул хажы өткөндө чыккан Байсын эмеспи? Ошол. Муну саттым дегенсиздин эле. Ака, саттык эле. Короче, атты жүктөгөн видеолору полностью бар, ака. Ат жүктөлгөн демек. Ооба. Каяка саттың эле? Казакка саттым эле. Ат казакка сатылган. Ооба, ат казакка сатып, ака. Мына, көрсөтүп коеюн ошо. Элге, а? Элге көрсөтүп коелук. Мына. Азыр. Алда өмөлдөр эле кадыр. Короче, ат жетип барган, 400 доллар заклад салып берди. 400 доллар заклад салып берген. Ооба. 400 доллар заклад салып берди, телефонун албады, ака. Энди кудай кааласа, бирөө акы керек эмес. Бирөөнүн акы керек эмес. Ооба. Ат сатып калсак, ака, кайтарып кайтарып бересиз. Вот номер өзү алуу таап эмне болуп атат? Жок, связьге чыкпай атат. Причина связьга чыкпай атат. Бирок дом дараксыз жок. Заклад которгон. 400 доллар салып берген. 400 доллар салып берген. Аттын эми жашы канча, бою канча? Ака, аттын боюн 68ге өлчөп алабыз. 68ге өлчөп алат. Мынакей. Мына мындай бастырчы эми, мындай бастыктарын көрөлүчү, туугандар, мына көрүп турасыздар, туугандар. Эми буйругандыкы дейт го, жүгүргөндүкү эмес, буйругандыкы. Буйругандыкы, кудай кааласа. Кокуста, может, бирөөгө буйруп тургандыр, а? Ооба. Кудай кааласа, мына бааны бересиздер, мына бастыктарын көрүңүздөр атты. Ат жеңил экен, жаныбар, а? Кой бергенде эле кетти. Жеңилдиктерин өзүңүздөр байкаңыздар. Аттын эми порода калган улагы тууралуу мындай кичине Секин, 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 секин жерде балдар көп экен. Бул мына жерде балдар көбөйүп кетти, чаппай эле кой деп койгун. Бол, бол, чаппай эле койгун. Чаппай эле койгун мына жерде. Бул кино көргөнү көбөйүп кетишти го. Балдар көбөйүп кетти жерде, чаппай эле Телефондо кой. көрөсүңөр мени, эми таңыңарды эми телефондо көрөсүңөр. Жаныбар өзүн алып жүрүштөр дерзкий экен, а, буюрса. Болду, болду. Болду, болду, болду. Токтотпой чапчып атат экен. Ака, Сыр болбосо, канчага сатылган, ажы? 6000 долларга саттым. 6000 долларга сатылган. Азыр эми 5600 доллар болуп турат. Кайрабы? Мындай эми мүчөлөрүнү, дене мүчөлөрүн тартып коелучу мындай туруп. Боюну канчага өлчөп алат дедің? Токтот эми. Жаныбар мына дыханияларын. 68ге өлчөп алабыз. 68ге өлчөп ала берет. Алып келиң мына. Мына. Чистый, ака, дыхание мына. Породасы кандай? Ака, порода эми орловский аралашкан да буга. Рысак бар канда. Рысак бар, ооба. Туяктары таза. Булго жоош, теп тиштебейт, а? Ака, мына өтө жоош, мына. Тебе турган. Теппейт. Мындай секин эле бастырчы, мындай секин эле мындай чаткаяктарын көрөлү, мына. Өтө сындуу аттын сындуусуну, күчтүүсүн издесеңиздер, кайман атып Бойсун экен демек. Ака, Бойсун деп. Сага качан келген? Үйүрү, улагы кандай болду? Ака, улагын текшерип койдук. Улагы текшерилди. Ооба, улагы кудай кааласа. Кандай чыкты? Зор барып атат, ака. Зор барып атат. Зор барганда эми Видеолор барбы? Видеолор бар. Доказательстволор бар. Ооба. Ака, барганда эми мен бул өтө чоң улакка салган жокпуз. Кечеги орозодо бир 30 ат болду. Ошого салып бир такым улакта. Бир такым улакты. Текшерип койдук эми. Текшерилди. Мындай эми мындай секин эле мындай палубан кичине буяка буяка бастырып койбуз. Узактан жакындан көргөн көрүүчүлөрүбүз бар. Секин. Тердей да түштү. Эми мындай токтотчу, ажы, аттын алдында айтчы, мындай өзүң. Баасын айтчы эми, мына Бойсундун баасын аттын алдына барып туруп айтчы, мына көрүүчүлөргө мындай өзүң көрүнчү. Саламыңы айтчы мындай атты алгандарга. 8,5 миң доллар боло турган деген. Түшүп бергениң. Ооба, түшүп бергеним эми 6000 долларга бердим. Алтыга бердиң эле. Азыр мына көрүүчүлөрүбүз көрүп атат да, мына коңшу мамлекеттерден, Казакстандан көрүп атат, кайра эле Өзбекстан, Тажикстандан көрүп атат. Канча болду? Ака, Токотор жери 5500 доллар. Тоготер жери. Ооба. Азыр ошондо 6га берсең, 400 доллар түшкөн болсо, 5,5да турат экен да. Ооба, 5,5да турат. Номерлерди өзүң айтып өт. 999 менен. +999 менен. 99 дагы. 99. 25 43. 25 43 номери менен. Учос таксиге көшөлү. Байланышасыздар, туугандар. Учосун айланып тартып койгон эле болуптур, ака. Мынеке, ажы, анда ат тартылды. Туугандар, мына бойсундун баасын бышырыңыздар. Мындай кызыккандар болсо, ажы, кокус Казакстандан алынбады эле, мындай мындай дегендер болсо, сенде далилдер бар, а, которгон акча. Даже Номерлери. Казакстанга, угуп туруң эле. Казакстанга атты өткөзүп, видео кылып салдым ол балага, мына ат Казакстанда турат деп. Казакстанга чейин барды. Ооба, Казакстанга чейин барып. Казакстандан кайтып келиптир да анда. Кайтып келди. Мынеке. Ажы, анда соодаңы берсин, биз чыгалы десе жыйынтыктадык, туугандар. Мынеке, байсынды колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.